Саламатсыздарбы? Фамерлик компаниясында кантип бизнес курулат? Ушул тууралуу презентация болмокчу, андыктан кеттик. Фаберлик компаниясы сизге төмөнкү жолдор менен үчтөнү сунуштайт. Сиздин сатып алууларыңыздын жана сиздин досторуңуздун, тааныштарыңыздын сатып алууларын негизинде сизге айлык акы маяна төлөнүп берилет. Групповой товарларды сатып алуунун негизинде сиз алчу айлык 3-23 ке чейин пайыз менен сыйланасыз. Канчалык сатып алуулар көп болсо, ошончо көп аласыз. Компания бардык жеткирүүнү өз мойнуна алат. Сиз болгону сунуштап гана коёсуз. Компания документтердин баарын өзү даярдап жасайт. Товарды жеткирип, тейлөөчү адистерди даярдайт. Эми караңыз, биздин компания ортомчулар жок, товарды заводдон түз сиз турган жерге складка жеткирип бергендиктен, товардын баасы базардыгынан көрө бир канча арзан түшөт. Бардык жоопкерчиликтин компания өз мойнуна алса, биринчи талап бул товар сапаттуу болушу керек. Эгерде компания складдан сапатсыз товар алып келсе, эң биринчи ким банкрот болот? Албетте, компания өзү банкрот болот. Эгерде традиционный бизнестеги товар болгондо, сиз өзүңүз банкрот болмоксуз. Демек, 24 жылдан бери фаберлик компаниясы банкрот болбой өнүгүп келе жатабы, анда сапаты боюнча ойлонбой эле коюңуз. Эми бизнесте эмне кылыш керек? Маани бериңиз, бул система ар бир иштейм деген лидерлер үчүн. Болгону баары сиздин аракетиңизден. Эмне кылуу керек? Эң биринчиден өзүңүз фаберлик компаниясынын продукциясын алып колдоносуз. Экинчиден сиз колдонгон каражаттар тууралуу тааныштарга айтуу жана айлык ачыгыңызды жарнамалоо. Эмне үчүн биз фаберлик компаниясын тандайбыз жана колдонобуз? Жана сизди да ушуга чакырабыз. Жооп берип коёюн. Бул жакта ар бирибизге күнүмдүк жашообузга керектелүүчү, колдонулуучу каражаттар жана чөнтөгүбүзгө ыңгайлуу. Мындай ассортименти бар компанияда бизнес куруу өтө оңой. Эми сиздин ийгиликке жетүүңүзгө канча киши керек деп ойлойсуз? 2-2 методун сунуштайм. Анда сиз 2 досуңузга айтыңыз. Сапаттуу каражаттарды колдонгонго акча иштөөгө даяр болгон. Ошентип ар бир экиден досуңузду чакырып отуруп, сиздин командаңызда өсүү болду. Сиз 2 адамды чакырдыңыз, ал 2 адам 2 адам чакырды, ал 2 адам дагы 2 чакырып отуруп, сиз болгону 6 досуңузду чакырсаңыз, мына ошентип отуруп 60 адам болду. Ар бир адам 50 балдан өзүнө керектүү каражаттарды алып отуруп, сиздин товар оборотуңуз 3000 бал болду. Сиз директорсуз. Кирешеңиз жалпы командаңыз менен 45 000 сом. Премияңыз 60 000 сом. Сиз статус ачканыңыз үчүн, себеби ар бир статуска көтөрүлгөн сайын бир жолку төлөнүүчү премия менен сыйланасыз. Улам директор чыгарган сайын статусуңуз жогорулайт. Бекер саякаттар алдыда күтүп турат. Булар болгону башталышы гана, аракетиңди токтотпо. Адамдарга ийгиликтүү болууга жардам берүү менен өзүңдүн кирешеңди көтөр. Компаниядан -26%ге чейин арзандатуу, 3%дан 23%га чейин личный сатуудан маяна, тез статус ачуу бонусу, жаңы звание ачуу бонусу, директорлук бонус, бонус туруктуулук, энелик бонус, бекер саякаттар. Мунун баары биздин ийгиликке жетүүбүз үчүн. Мындай сыйлыктар биздин компанияда гана. Андыктан компания менен кызматташууга жана биздин командага кошулуп ийгилик жаратууга чакырабыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң ыраазычылык. Жакшы калыңыздар.